Бүткүл дүйнө жүзү боюнча жарандык коомдун уюму саясаттын кыймылдаткыч күчү болуп эсептелет. Анткени алар мамлекеттик органдарга жаңы идеяларды сунуштап турат жана алар менен бирге жалпы көйгөйлөрдү чечүүнүн жолун издешет. Мындай пикир «Жарандык коом өнүгүүнүн жаңы жолдору» деп аталган аймактык конференция учурунда айтылды. Жалпысынан 10 өлкөнүн өкүлдөрү катышып жаткан иш чара коомдун баардык аспектилери менен байланышкан жагдайлар боюнча тажрыйба алмашууга шарт түзгөн аянтча болуп калды. Себеби бул багытта ар өлкөдөн келген баяндамачылар инновация, жарандык катышуу, башкаруу жана өнөктөштүк темаларына кененирээк токтолушат. Нужно искать какие-то выходы, какие-то решения. Борбор Азияда негизи мамлекет коомдун алдында турган татаал социалдык, экономикалык жана экологиялык милдеттерди өз алдынча чече албайт. Ошондуктан бул иш чарада мамлекет менен жарандык коомдун ортосундагы тыгыз кызматташууну калыптандыруу боюнча маселелер каралган.